Ушул жерден до конца тротуарды алып кетебиз. Эгер жардам бербесеңер, эртең дагы атайын мына сиздер үчүн келдим мен. Өзүңөр элдер менен түшүндүрүү ишин жүргүзүп, жардам бересиңер. Мен балдар иштейт, кадастр иштейт, архитектор иштейт, УМС иштейт. Силер менен чогуу, эл башчылары менен, мына айыл башчылары менен чогуу, айыл өкмөт бирге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мына заборду алып бергиле. Мектебиңерди баштадык. Ооба, кечээ. Садигиңерди баштадык, акчаны бөлдүрүп бердим. Эл менен монтип сүйлөштүк. Азыр 5 миллион бөлүп беребиз. 5 миллион бөлүп беребиз, 5 миллион жетишинче иштетебиз. Чатырын жаап. Ооба, чатырын жаап, эштерелерин жабабыз. Калганын өзүңөр кыласыңар, эл кылат. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Ассаламу алейкум, жакшысыздарбы? Ассаламу алейкум, жакшысыздарбы? Эл, өзүңөр кыласыңар, өзүңөр жардам бересиңер. Канайбы? Өзүңөр жардам бересиңер. Макулбу? Ооба. Эми азыр ирети менен. Ооба. Так, могу жерлер баары чыккан, а? Я. Ооба. Улам чыкса керек. Ооба, Азамат Каныбекович. Мына тактайсыңар, а, эки жагын тең. Ооба, олар да чыккан. Ооба, могу тротуарлардын баарын жасайбыз. Ооба. Олардын баарын карашыңар керек да, кара. Карайбыз. Тетиги үйдүн бурчу мына эмени. Кара, почти могу жерге чейин чыккан. А, Навес. Ооба, навеси мына. Мына көрдүңөрбү? Мына. Ушундан даже кеткен да. Могу сизби? Депутат ким эле? Ондан баштап. А. Ассаламу алейкум. Ата, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы дем алып турдуңузбу? Бала чака турган бирок тынчпы? Эл тамамбы? Так, бул жерде кандай көйгөй бар? Мектеп бар, а? Мектепти кече чечтик. Садикти кече чечтик. Дагы эмне маселе бар? Мына көпүрө бар экен. Көпүрө бар, тротуар бар. Тротуар эми снос кылыш керек да биринчичи. Анан таза суу менен газ, канализация, ушу система. Айылда таза суу. О, наркы бети да сиздикиби? Ооба, наркы бети да. Ал Түлөкөн айылы. А, Түлөкөн айыл. Бодур-Таш, Түлөкөн айылдары. Эртең ушул жака басабыз, а? Мына көрүңүз, булар баары чыккан да. Булар азыр жылбаса, тротуар болбойт. Азыр элдердин өзүнөн эме айтат. Мону оборонага айтып койгула. Мына үй вообще тротуарга салган, көрдүңүзбү? Бул үйдү почти тиги эмесинен кетиш керек эми. КамАЗ. Я. Ушунда айтып коюп эле. А, Мурда бул жерде эме болгон да. Насос болгон. Ооба, союз учурунда. Ушуну айтып кой дейт, колго алайлы дейт, балдар айтат. Макул, көрүп коелу анда. Шашылып өтүп кетти дейт. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? 5-2. Ушул жерден түшөт. Мына арыгы толтуруп коет да мына жерди. Наркы ак бурага түшүрө турган Мына керек да. каналга түшүрө турган Анын ичинде плита коюп бере десем, бир эки бала бул жерге плита жок деп койду. Анан мэрияда плита жок десем, жок дейт. Эртең жаан башталганда уже ушул жактан Биринчисин кылышыбыз керек да. Былтыркы чоң селде ушул жерлер баягы көрүндү да. Ушул жерде Жабып сөзсүз калат. жасаш керек. Так. Бир эки жери бар ушундай. МЧС. МЧС, ИМ, оборона. МЧС келдиби? Мына. Так. Салам. Кандай кылабыз могу жерде? Канал үстүнөн алып кетиш керек да. Арык толуп калат, ичкен суу, Себеп- таза суучу. Бул арыктан элдер дагы ичет, анан поливной дагы кетет. Булар эртең дыйканчылыкка Каналдын үстүндөгүлөр. Бардыгы. Муну сөзсүз кармаш керек. Шипанга чейин барат. Дыйканчылык Все, түшүндүм. Наркы көпүрөгө чейин. Все, карайлы эми. Проект жасайсыңар, кандай кыласыңар? Силер өзүңөр жасайсыңарбы же? А, Сиздер менен бирге. Биз менен жасайсыңар, а? Все, эметкиле. Илгери ал адырга суу айдачу. Ошол жерди дальнейший перспективада иштетсе болот да. Любой насос, таза сууга деле насос койсо болот. И Бул ак бурадан суу тартчу эле. мына каналдан сууну тартып, адырга айдаган. Союз. Бул приватизация болуп кеткенби? Ал эми билбейм, айыл өкмөт Жеке менчик. жерин сатышкан да. Кымны кадастрдан текшериш керек. Ооба, кимдин хозяин экенин биз билет экенбиз. Совсем бардак экен, а? Мына ушул жер дальнейший элге иштей турган орду да, насосту иштей турган жер. Могул жерди такта бериңиз, а? Я, такта бериңиз. Бул мырза насостун болгон экен да? Илгери мына адырга поливной насос айдаган да. Насос. Бул жер таза сууга делечи. Эгер туура келсе, таза сууга деле сооружение куруп, дальнейший иштетсе боло турган жер да. Или поливка, или таза сууга. Экөөнү тең иштетсе болот. Азыр эл мына жогору жактагылар сууну каяктан ичет, таза сууну? Мына арыктан ичет, жанагы кодо ушул арыктан ичет. Мына жактан кошулуп агабы? Бул азыр өткөндө сиз баягы таза суу объектисине барып келдиңиз. Ошол жерден, Ак-Буурадан жээгинен бөлүнүп, дальнейший ошол Озурдун почти жарымына чейин баягы садик бар го, жолдун иштеп аткан, ошого чейин иче турган арык. Зымырсага жакын. Жок, ошо арыкта ичебиз азыр. Ошону мен азыр дальнейший перспективада таза суунун дагы проектин ушул жака эле кылыш керек. Азыр кечээги айтып аткан Озурдун общий жасай турган проект кичине кыйын болуп калат. Биринчиден, ал стоимость көбөйүп кетет, экинчиден, баягы Озурду полный обеспечить эте албайт да. Лучше мына Төлөкөн округуна отдельный, баягы айыл өкмөтү караган жагына отдельный ушул жактан сууну алып, скважина кылабыз. Эме келген жок, водоканал. Ошондой жасаш керек. Водоканал келген жок, а? Биз проект жасаганбыз отдельно айыл өкмөткө водоемный, бирок шаар токтоп тургула, бизде 6000-7000 куб болот, ошо кошуласыңар. Ага кошкондо невыгодно болуп калат. Проект бар. Эмени чакырчы, водоканал чакырчы. Водоканал чакырчы, сүйлөшөлүк. Биринчи элге кайтарыш керек да, анан кийин калган. Ай, мону элге кайтарабыз. Трубаларым бар менин, чыгып жаткан даяр. Бул тете эменин үстүнө. Бул жак дыйканчылык кыла турган поля. Жанагы 50 гектар деген жер ушул жакта да. Буякта бир өзү 600 гектардай жер бар. 600-700 гектар жер бар да. Основном буудай, туудай, майда чүйдө эгилет, арпа. Бул эме, үлүш жерлерби? Үлүш жерлер бар, кайрак жерлер, үлүш жерлер бар. Биздин өзүбүздүн жер жокпу эме? ФПСтин жери. ФПС жер да болуш керек ал. Кайракы ФПС, анан ал жерде Кызыл кыштактыкы, биздики шарттыкы, айыл өкмөттөрдүкү район боюнча аралаш болуп калган. Мону алыш керек, мына көрдүң, суунун боюна куруп алыптыр. Мону ачыш керек да, мону нар жагы алсын. Мына үстүнө сооружение алып, нарга жылсын, бу жерди ачып койсун. Аркасында ошончо жер. Сен карасаң, бардак болуп жатат, карабайт. Сөзсүз көчөгө чыгыш керек да. Мына каналдарды бир сыйра тазалаш керек болуп калыптыр, а? Биздин ичкен основной питьевой ушул элдики. 2,5-3 миң калк ушунан ичет. Азыр 15 күнгө токтоп турбуз суу бүгүндөн баштап. Ассаламу алейкум. Могу жерде бир сыйра тазалаш керек экен. Ушунда неме, Мирлан, Муларды алдырыш керек. Мирлан, могу жерлерди эметпейсиңби? Элдин жардамы эле албайсыңар могулардын баардыгын. Кара, могу, допустим, мына үйдүн ээсине айтсаң эле алат да ушунучу. Кара, мына кыркып алып, мына астынан эле кыркып алып тазалабайсыңарбы? Анан кийин артта тазалап берели. Макул, дарактарды алган. Ооба. Макул. Эми буга зеленхоз алып келсек болбойт, и так алардын жумушу көп. Могу ээсине айтсаң, тазалайт да өзү. Тазалатырып коеюн, аркысы бир сыйра тазалайбыз. Ассалому алейкум. Ассаламу алейкум. Тазим, тазим, тазим кылабыз, тазим. Ыраазыбыз, ыраазыбыз. Эл баары ыраазы. Рахмат, жакшыбы, башка тынчпы? Так, могу жерибизчи? Бул жерде баягындай селек. 5 эки 3 селевой. Мына жер дагы баягындай эле. Мындагы коюш керек да. Селде баягы испытание болгон. Муну бирок баштады эле өзүчү. Чыгарчы. Анан ошо аягына чыгарып коюш керек болду ошол. Мына да. Каттар даярдалган. Бул жака түшкөн уже. Мына Коопсуздук элге түшкөн. кольцо коюш керек болот эме. Ошо проекттин аягына чыгарып коюш керек. Барбы? Зарбаш былтыр жасалган, а? Бул жер. А, мына эмес, мына алттарда мындай. Кольцолор коюп. МЧС жасап кетти муну. Иә. МЧСтер жасагансыңар, а? Силер жасабайсыңар, а? Аягына чыгарып коюш керек. Жасаган былтыр ошону каналдан өткөрүп коюш керек. Иә. Казылып, каналга жетип. Мына кандай кылсак болот? Иә. А, мен Жерине улаш керек да. О, мынау эмеге, мынау элге кире турган болуп калыптыр да. Өзү башы нар жакта. А, Мынаны буяка буяка мындай кылып буруп кое турган болбонбуз. Мен жасаганмын. Анан Былтыр мына жерде баарын жасап, сонун кылып бияка буруп койдук эле. Мына жерде эки коңшу тополоң кылып урушуп, сен менга жылдыр, сен буяка жылдыр деп атып кышып келип кетти. Анан эми быйыл эми кайра сүйлөштүк, эми мындай кичине бура турган болгонбуз да. Буякабы? Аз маз. Сен бияка жылдыр, бияка жылдыр деп атып, экөө эки жака жылдырып атып, ушундай болгон. Анабы, урматтуу, анабы меники, мынабы коңшунуку. Экөөң уруштуңарбы? Жок, мыйзам боюнча биз казып бергенбиз. Деп коюн. Ооба, булар бияка жылдырып берген. Мына билет. Мен Кандай кыласыңар азыр? Эми бияка бурабыз, эми кече сүйлөшкөнбүз. Кантип бурасыңар? Жылдырабыз эми кайра бияка. Мунун трубаны бир жака. Мына буяка саласыңарбы? Плиталарды мына аркы эмеге туштайбыз да. Ошол жака салып коюш керек. Ошо тезирээк. Ошол жака туштап коебуз. Анда перерасход болобу мына жер? Перерасход болобу? Ооба, мен айттым, биз ушунча мамлекеттен акча кетирдик, давай өзүңөр төлөгүлө деп бийликтер эме кылган булардычы. Эми кайра эле жасап беребиз. Бири жасаса, бири эме кылат, бузат, ушинтип эме болгон да. Сенде айып жок. Жылдырган адамды эме кыласың. Жылдырып ташташты да. Ордунан бекер жылдырган. Мына бийил Жылдыргыла. Тез кыймылдагыла, уже эртең жамгыр жааса, эме болуп калбасын. Олар эле чыккан да, кара. Булар чыккан. Аларды эгерде жылып, бизге место бошотуп берсе, жасап беребиз. Ооба. Анан элдер бири бири менен урушуп, талашып, анан бир арыкты кыла алышпай атат, бөлө алышып. Азыр эми аны резкий поворот кылып бурсак, эртең силовой удар по-любому кетет. Ооба. Аны түз кылып алып кетиш керек. Ошо мыягын эметпейлиби? Аны резкий поворот кылбайбыз. Саламатсызбы? Ошону айттым. Могу контейнерди алдыргыла, Мирлан. Мирлан, контейнерди алдыргыла. Кара, могу үйлөрдү да караш керек экен. Салам алейкум. Саламатсыздарбы? Кара, могуну. Затордо турат 3. Мына жерде эме бар. Я. Водозабор бар. Бир водоканал. Бул жанагы эме да? Шаарга суу берет. Ооба. Эки канал бир жакта. Главный жер ушул жер да. Мону бир көрүп коелу сууну. А нары жакка өтөбүзбү? Өтө өтсөк болобу? Ана эмени ачыш керек да, ачыш керек. Демекчи, кечеги ачылган объект мына баягы Түркпангабы, Алымбектепке бара турган. Кече ушул жерде ачылды. Станция. Охранники строго запрещается пропускать посторонние лица на территорию охраняемой зоны. Без ведома присутствия руководящих лиц предприятия Горводоканал. Так, бизде основной шаар ушул жерден ичет да сууну, э? Ушул жерден основной. Кандай? Жакшыбы? Жандай акыбал кандай? Жакшыбы? Кыйналбай атасызбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, жакшы. Бала чака тынч, кыйналбай. Жакшы. Биз наркы өткөтө албайбызбы? Жок, бул неме жок. Көпүрө жок. Келдиңизби сиз? Кандай, жакшыбы? Таппай атабыз го сизди эле. Жок, чогуу эле келип атам. Чогуу келе атасызбы? Ачтырбайсызбы? Айттыңыз, бул жер эмне болгон сооружение? Бул водозабор. Водозабор. Ооба. Шаар полностью жерин ичебизби? Жерден ичебиз. Ош. Ооба, Ош полностью жерден. Мына жерде приемный неме бар. Ушу канал менен анан нары жака үч линия менен кетет. Биз немени бирок келген суу сразу распределение болуп турат да. Мындай топ-топ андай жок, а сууну. Сразу бул жака кирет, анан труба менен станцияга барат. Кандай дейсиз? Эшикке ошо жогору жагында мындай суу топтой турган ГЭС кылса болобу жогору жагында? Жок, ошондой неме болгон. Баягы проект болуп атат жаңы АБРден. Билесиз, мэрияда салынган. Ошол жерден тартып туруп, азыр шаарда эки трубага эле кошуп берет да. Жок, аны мен билем, аны билем. Жок, дег айтам да, сууну бөгөсө болобу жогору жагынан? Ушул жерден азыр бөгөлүп атпайбы баягы жерден. Көрдүңүз. Головной үстүндө азыр. Жок, аны мен көрдүм. Жок, дальше Жогору. О, жогору бөгөп туруп неме болгон өзү. ГЭС курсак болобу? Ошондой сүйлөшүүлөр болгон. Я, ошондой жерлер барбы жогору жагында? Жырмасы азыр ГЭС башталган үстүндө. Папанын ылдыйында проекттер башталган. Ошол биз өкмөткө келген. Проекттер бүтүп, аны частный. Частный. Жеке менчикпи? Жеке менчик проект баштаган. Так, моя каяк кетти суу? Бул ушундай барып туруп, анан ал жерден трубага кирип кетет. Анан жерден. Жана 1000дик труба кана? 1000дик труба ошол жерде. Бири 1000, бири 800. Ушу менен шаарга кетти суу. Жок, станцияга барат. Станция. Жанагы станцияңыз, а? Ошол жерде тазаланып, Тазаланып, фильтрация этип, хлорид этип туруп, анан шаарга кетет. Анан бул жерде дренаж дагы бар. Эл мынау эл Жок. Отдельный проект менен курулган дренаж дагы бар. Ал дагы 1000дик труба менен кетет. Суунун астынан ала турган жерде бул. Могучу. Ак Буура. Ак Буура. Дальше кетти. Кетти. Биз только могул жерден гана Үчкө алабыз. бөлүнөт да: Араван каналы, 31 каналы, Ак Буура дарыясы. Ошого кеткен суу ушул. Азыр могу этеги бар, Лөлүм ала менен ар жака, Өзбекстанга кирип кетеби? Мен баягы мына Озуздун жарымына сууну ушул жерден, эгер жер туура келсе, ушул территориядан алса деп атам да. Дарыянын жээгинен скважина менен алса да болот, же болбосо бул водоканал менен кеңешип туруп, таза суудан алып туруп, өзүнчө сооружение кылып туруп, дальше алып чыгып кетсек да болот да. Айылда таза суу жок экен. Айылда Кантип жетсек болот? Анда таза суу жок. Бул проект болуп аткан. Ошо баягы резервуар курабыз деп, мына дача жакка. Баягы өткөн ошондон бөлүш керек деп Ошол аткан. Ал жактан эки жакка невозможно бөлүнө да, турган болот. чоң проект болуп кетет алчы. Анын акчасы дагы көбөйүп, Озурдун баардыгына жеткириш кыйын. Мына ошондо Ак Буура бөлүгүн, Төлөкөн айыл өкмөтүнө караган жагын өзүнчө эле сооружение кылып туруп, ушул жерден сууну алып чыгып кетсек деген сунушту айтып атам да. Болот. Туура. Ошондой кылса болобу? Тазалаш керек. Таза. Мына кара сууну. Я. Сууну карасаңыз, таптаза. Сен бул жакта эки неме бар да, Кызыл Кыштак, анан мына жерде Зымырык сай деген бар. Практикада эми көрөбүз апрелде. Ошол Зымырык сайдан азыр барсак көрөбүз да. Бир арык суу келсе да, мына баарын булгап. Ушул жерде 20-30 миң куб суу болсо да, ошону булгап коет ушу бир арык суу. Я. Токтудан түшкөн. Токудан түшкөн бир арык суу эле булгап коет. Эң проблема көйгөй ошол да. Канча жыл болду сооружение иштеген? Бул 76-жылы неме болгон. Бишкекте. Орустар курганда. Элдин проблемасы суу эле бул жердечи. Таза суу болсо, мындайча айтканда, таза суу, газ болсо эле болду, башка эл өзү менен өзү жашай берет. Проблема. Эмен чечип бергиле, мынау азыр снос чечип бергиле. Сиздер мынау сноско жардам бериңиздер. Эгер, ооба, эмени снос чечпесеңер, мен тротуар кыла албайм. Ал эртең дагы сиздер мага претензия коюп жүргөн, атайын силер үчүн келдим. Ооба. Биз Ош канча мегаватт ток иштетет? Бизде Понс Ош шаары. Ош шаары бир күндүк суткасы 20 мегаватт. 20? Жок, 2 мегаватт. 2 мегаватт бир айына 30 болсо 60. Аз. 60 мегаватт. Жок, 2 мегаватт бир күн, бир суткалык немеси. Киловатт. 600 000 киловатт бир айда иштетебиз. 6 мегаватт. Ошондо общий Оштун эмесичи, потребляемый мощность канча? Общий потребляемый мощность 700 000 киловаттка чыгат. Мына отрава менен кошулуп алса, 700 000 киловаттка. 700 000 киловатт. Средний бул немеси. Жайдын күндөрү 400 000, кыштын күндөрү 700-800ге чейин көтөрүлөбүз. Биз ушул жерден башташыбыз керек экен, урматтуу депутаттар. Мына ушул жерден сноско жардам бересиңер. Ушул жерден до конца тротуарды алып кетебиз. Эгер жардам бербесеңер, эртең дагы атайын мына сиздер үчүн келдим мен. Өзүңөр элдер менен түшүндүрүү ишин жүргүзүп, жардам бересиңер. Мен балдар иштейт, кадастр иштейт, архитектор иштейт, УМС иштейт. Силер менен чогуу, эл башчылары менен, мына айыл башчылары менен чогуу, айыл өкмөт бирге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мына заборду алып бергиле. Балдар келишет. Эме болбосо, айтыңыз. Бул аманатты биз айтып койбосок болот. Айтыңыз. Оюнузга жүк болуп калбасын. Элден 2 күндөн бери уже ызы чуу болуп, ошо 4 метр, 4,5 метр, 5 метрге чейин кирип кетип атат. Биз ошону тротуарга ылайык жерди берелик деген адамдардын кайрылуусу болуп аткан үчүн ошо аманат сизге жеткизип коеюн дедик. Анан эл тротуар кылганга ошол баягы 4 метр, 4,5 метр, 5 метрге чейин жазылгандар бар экен да снос. Ошону деп, ошо 2 метрден кылып туруп, ошо тротуарга ылайыктыын берелик. Анан эми баягы үй салып аткандар бар, үйлөрүн буза тургандар, үйүнүн уже жарымынан көбү кетип кала тургандар бар. Бирөө жаңыдан үй салды эле, 1,20 жазып коюптур азырчы. Ошо баягы узунунан кеткени. Баласы өмүр бою Россияда иштеген. Ооба, атасынын көзү көрбөйт, ооба. Ошо бүт баарды айтышат элчи. Ызы чуу болушуп, элдин ичинде бир сыйра уруш талаш, түнү менен үйлөрүнө барып, сага тротуар керек болуп калды дегендер дагы бар. Бул чындыкты айтып коюшубуз керек. Анан ошого бир карап туруп, бир жакшы бир нерсе кылсаңыз, бул стратегический жол болбосо, бул мынтпесе, антпесе деген дагы күчтүүлөрдүн баары чыгып атат. Эми элчилик экен, беш кол барабар эмес экен. Бири аны жакшы көрөт экен, буну бири башканы жакшы көрөт экен. Жолдун боюндагысына тротуар керек эмес, жолдун ичкерисиндегисиге тротуар керек болду. Ошого бир ойлонуп, өгүз өлбөй турган, арба сынбай турган кылып туруп, кеңешпестен бармак урбайт дейт. Өзүңүз адистериңиз менен да сүйлөшүп туруп, ошо бир положенный нерсени кылып бербесеңиз, эл уже ызы чуу болуп, мына чыгып баштады элечи. Биз азыр снос кыла турган жер алардын жери эмес, биринчиден. Алардын жери эмес. 5 метр, 6 метр бул муниципалитеттин, биздин жер, мэриянын жери. Биз алардын жерине 1 сантиметр да жер сураган жокпуз. Ошо жанагы крутой бала жана Россияда иштеп, атасы сокур киши, инвалид. Ал дагы красный линиянын үстүндө турат. Мынакей кадастр турат, мынакей архитектор турат. Азыр биз снос кылып, артына жыл деген жерлер бир квадрат дагы, 1 сантиметр дагы биз алардын жерин сураган жокпуз. Баардыгы муниципалитеттин, айыл өкмөттүн, мэриянын, биздин жер. Ишенбесеңер, алып барып көрөбүз, жүргүлө. Ооба, иә, ооба. Мен түшүндүм, ооба. Чынында ошого жатып калды. Саламатсыз, саламатсыз. Сизде бир көйгөйүм бар. Айтыңыз. Мен үйдө үч балам, үч келиним бар тең. Эң чоң балам төрт балалуу болду. Жолдошум өтүп кетти. Мына ушул жерге үй салганга уруксат бериңизчи. Балам төрт балалуу болуп кетти. Үч келин бир үйдө отурушту, айтыңыз. Бул жер Бул жерге уруксат берсеңиз же болбосо мына селопасный да бул жер. Кандай бул? Эми өзү Салам алейкум. Аба, кандай? Жакшыбы? Келдиңиз. А, келдик. Ооба, жоксуз го? Аба, кандай? Жакшыбы? Ассалам алейкум. Кандай, салам алейкум. Бир эки убакыт берсеңиз. Болду. Азыр моуну кандай кылабыз? Эме, архитектор. Берсек болобу эжеге? Муну МЧС менен бир карап чыгалычы. Болбосо наркы тосмонун ичине, ана тосмонун ичине уруксат бериңизчи. Сураныч. Я. Жерге берилсе, давно берилмек бул жерге. Ну, көрүп, карап көргүлөчү эме. Эми үч келин менен отурам да, үч Башка келинде жерден карап берели. бир туугандардын деле ортосу ыдырайт да, бул үч келин менен отуруш кыйын. Просто бул жер селя. Үч келин бир үйдөгү. Үч келин бир үйдө. Үч балам Бизде бар. эми ошондой. Эң чоңу төрт балалуу болуп калды. Урушчу да уже? Бөлүн кызым тарынып квартирада жашайт. Мына депутаттарга жалобы кылдым. Бизди карапайым адамды карабайт. Жакшы иштебей атат. Булар өздөрү Депутаттар сел келсе айттым. Келип кичине карагыла. Агер Ташиевдин приказы менен анан ките келип карап койду өткөндө. Тубай койсо эми депутаттар. Ооба. Кана, аба, бир эметиңиз, сүйлөшүп алайт да. Сизди күтүп аткан биздин балдар бир аз эбирээк болуп калдык башында катчалды. Маселе мынандай болот. Разметканы берди, тротуардын размерин беришти. Биздин эми тупик жолубуз. Центральный чоң трасса эмес. Азыр кээ бир үйлөр дагы кошо кетип атпайбы? Ооба. Ошолордун суранычы. Бир эле үй, жанагы крутой үй. Ооба. Жана Россияда иштеген баланын үйү. Так. Ошого зеленый немеси болуп атпайбы, бир зеленый полоса. Ооба. Ошо зеленый полосаны, поскольку тупик болгону байланыштуу кылбай эле, обочина, лоток, тротуар менен ошондой асфальттын четинде 4 метр болот экен да. Ошого сизден эл суранып атат. Вот ушуга оюңузду айтсаңыз, анан ошого жараша балдар ишин кылса. Экинчиден, 3 күн срок берип кетиптир. 3 күндө жасай албай атышат. Тиягы бир Россияда жүргөндөр бар, аякта, буякта жүргөндөр бар, анча мынча ооруп болгондор бар. Ошого бизге срокту кичине узартып берсеңиз, жакшы болот. Муну даярданыш керек да. Ооба. Вот. Ошого кичине бир сизден сураныч болуп атат. Түшүндүм. Урматтуу Озуру айылынын тургундары, азыр как раз мына депутаттарыбыз менен ошол маселелерди азыр мына эки депутатыбыз айтты. Ошо элден ошондой сураныч бар депчи. Биринчиден, туура, бул стратегический жол эмес, айылдын ички жолу. Бул биринчи, аябай туура айттыңыз. Бул жерге тротуар, лоток менен тротуар койсок болот. Зеленый зонанын кереги жок. Бул аябай туура айттыңыз. Бирок, ооба, бирок азыр биз нар жака өзүңөрдүн территорияга жылгыла деген жер силердин жер эмес. Силердин бир дагы сантиметр жериңерге биз эметкен жокпуз. Ал мамлекеттин, шаардын, мэриянын, муниципалитеттин жери. Алар 5 метр, 6 метр кызыл сызыкка чыгып кеткен. Чыгып кеткен. Силердин бир дагы квадрат жериңерге биз претендовать эткен жокпуз. Ошол жерге азыр 5 метр, 6 метр бизде жылгыла деп атабыз го. Жылгыла, ошол баардыгы силердин жер эмес. Силердин жериңер ошо 5 метр чызып берди, ошо нар жагы силердин жериңер. Бер жагы силердин жериңер эмес. Силер убагында бирөө чыккан, анан баарыңар монтип, монтип, монтип барып чыгып кеткенсиңер. Мейли, ата, аба, эметели, азыр дагы архитектор менен, кадастр менен карайлык, мындай минимальный отметкага чечкен аракет кылалы. Бул биринчи, экинчи, срогун узартып берели. Мейли, 3 күн эмес, бир, ооба. Сразу эме буларды өзүңөр кылышыңар керек, асагал. Өзүңөр, ооба, эл өзүңөр жасайсыңар. Ошонун ичиге фундамент куюп, заборуңарды бүтүрүп алсаңар, анан түртүп, түртүп жыл алдырабыз. Только бир де линия кетишибиз керек да. Бул жердечи чечиш болчу. Муну элди күнөөлөгөнгө дагы бир аз эме болуп атат да, себеби контроль болгону менен чечип атат. Именно сизде маселе көп. Сиз тротуардын үстүндө отурасыз. Ошо үйдүн ары жагыраак, 5 метр нары жагыраак салганыңызда жол ачык калат болчу. Үйүңүзгө кирип көрдүм го мен. Ооба, ошону дагы 27 метрден кийин плюс дагы 1 метр кошуп санашып коюшту да кечээ бизгечи. Жа санабайт анан. Жок, аны санашты аны. Баардыгы ошо күбөсү. Баары 1 метр плюс кошуп коюшту. Эмне себеп коштуңар десек, оны соттошосуңар деп. Кайсы жерде? Ошо киргенде биринчи үйдө кечээ. А, билем, билем. 4,5 сотка жер. Билем. Вот сиз явно кызыл сызыкта турасыз. Явно. Сиз кызыл сызыкта, именно үйүңүздө, ооба, кызыл, ооба. Границаны, пожалуйста, жылып отуруп берейин. Мына бизге сиз айтмакчы жана зеленый зона деп атпайсызбы? Биз эртең менен келсеңиз, мына жер кезип өтөт, мал кезип өтөт. Ол мал кезүү биздин зеленый зонаны койбойт. Түшүндүм мен. Азыр анда лоток коебуз, тротуар болду. Ошондой кылып. Хорошо, ошондой бир өлчөмдө кылып берсеңиз. Түшүндүм, болду. Акыркы маселе. Көпчүлүк кыздарыбыздын, келиндерибиздин атынан бизди ФАПка бир врач деген единица суранып атат. Бир эшигин салып койсо. Жарайт, болду, түшүндүм. Так, бизде соцотдел ким бар бизде? Эч ким жок да. Адилет, жазып алчы, немеге жазып алгын эле. Эмеге. Нурбек Сүйүнбаевич кайчы заниматься этсин? Неме, мына 109 жок кылабыз деп атат. Бул жерде 5 мүнөттөн, 10 мүнөттөн жылып турат да. Садикке барат, башка жака барат, мектепке барышат, спорт залга барышат. Эми автобус кандай каттайт, билбейм. Автобус жолубуздан чатат. Жок, эч ким жок кылбайт, иштейт. Эч ким жок кылбайт, иштейт. Кечээ мен силерден депутаттарыбыз асылып атат. Жок, наоборот, булар айтып жүргүзү. Менде бир маселе болду. Айтыңыз, ата, айтыңыз. Жашым 74тө. Пенсионер. Балакестер. Атам 91ге чыкты. Жакшы. Ветеран МВД. Мурда прокуратуранын дачасы болгон экен. Кайсы жерде? Жаңы мектеп курулуп атпайбы? Ошонун ылдыйында. Садик курулуп атпайбы ошонун? Ошол жерге 97-жылдан баштап жашап атам. Балдарым менен, неберелерим менен. Үйүңүз жеке менчик? Жеке менчик. Бул мындай дача курулган экен. Бул өзүңүздүн маселеби? Личный маселеби? Өзүнүн личный маселеси. А, все, ата, анда буну в рабочий порядке сүйлөшөлү, а? Сизге келиңиз. Эмени өтө кыйын экен. Абамды, Канча күндөн бери ошо парол болуп жатам ошол жерде. Все, жаз, алып телефон жаз, кабыл ал. Жа, кана эмең, бөлүм башчың. Бурулган жер бар да, канализация. Жамгырда, сел болгондо сразу канализация ашат дагы дарыяга түшөт. Биз дарыяга жакын жашайбыз. Кайсы жерде канализация бар? Токтосундун көчөсүндө. Көрүп. Мына, постоянно жамгыр, сел болгондо. Жаз, абам телефонун жаз. Жок, мен өзүм алдым. Бизде турат. Кетти. Башка маселе жок, аба? Болду, рахмат. Болду, туура болду. Жок, болду. Жерди айтып койбойлу. 50 гектар жерди. 50 гектар жер кече сөз болгон. Болгон сөз. Болду. Азыр немени, мынау эжем жерин кандай кылабыз? Эме МЧС. МЧС менен совместно. Эжем бир семьяда 3 үй бүлөсү бар экен. 3 келин бар дейт. Мына жерге үй салайын дейт. Ушу кордунду эметсек болобу мына гараждын ордуна? А? Так, сиздер үчөөңүздөр эжем телефонун жазгыла дагы, эгер МЧС кордунду чыгарып берсе, бергиле эжеме. Бул неметип алсын. Только жолго жакын эмес, нары жагыраак, макулбу? Жазгыла эжем телефонун. Жаз. Мал койду айдадың талаага же эмиби? Жок, бизде мал жок. Мал жокпу? Ооба. Койчу. Койду сатып бергенбиз. Неге? Адамдар сарылап сатып беришкен да. Воскресенье күнү. Айтпайсыңбы сатпа, мага керек деп. Я. Өзү бир эле калган эле. Бирөө эле? Ооба. Неге, акча керек болуп саттыңарбы? Я. Атаң эмне иш кылат? Неме? Ховада иштейт. Ховада иштейт. Манипулятор. Ал жерде Калмырзаев көчөсү бар да. Ошол жерге сел түшүп, жолду басып койгон, ошол боюнча турат. Бир кичине грейдер жол ачып койду. Машина анча чоң машиналар өтө албайт. Жөн көрсөтүп кайсы жерде? Чоң эле көчө, мына баягы сай жакты, нар жакта. Жогору жактабы? МЧСтин иши бар да. Мындай жерде. Бир болду, ага. Жакшы болот эле. Всё, ага. Мына красивый чыгып кеткен, мына карачы, бүт мына. Үйдө коюп чыгып кеткен да. Сен бүгүн эмес, эртең атаң менен мага келгиле. Макулбу? Мен сага, атаңа көңөргө акча берем. Бир мал, бир 5 кой алып койгула. Макулбу? Анан кийин күздө акчамды, мен акчамды кайтарып бересиңер. Макулбу? Жакшы да, бизнес да бул. Мен эми крутой эмесмин, уулум. Бир мал, беш кой аласың, күзгө чейин оборот кыласың, күздө кайтарып бересиң. Макулбу? Анан окубай койбо. Акча табышың керек. Атаң менен апаң урушпайбы? Жок. Жакшы эле жашашабы? Ооба. Аны жандан бол. Мурда мал, кой бар болчу да. Бар беле? Мал жок эле, кой эле бар деп. Анда атаң менен макулдаш. Же болбосо кой алгыла. Макулбу? Ооба. Все, сүйлөштүк. Бап тургун, давай, жакшы. Я. Кайсы жакта? Ай. Азыр түбүндө да. Нурлан. Күндө кече убакыт. 13 апрелге чейин. Акырын бузуп эметише берсин элдер. Кабарларды алдык берет. Ооба, заборларды алдырта бересиңер. Анан үй чоңураак объект болсо, УМС жөнөтсөңүз сурачы. Ооба. Жок, чоңураак үй болсо, эгер кызыл сызыктын отурган үстүндө отурган болсо, бир тыйын компенсация жок. Ал биздин жер. Эгер биз андай жерге тийген деле жокпуз. Азыр могу снос болуп отурган жерлер баардыгы муниципалитеттин, мэриянын жери. Так, кайсыны алдырып коюш керек? Ооба. Мону алдырып берейинби? Я. Мону ачтырып берейинби? Болду, ооба. Бүгүн ачтырып берем. Так, оборону чакыр. Бүгүн ачтырып берем, ооба. Ушу тумшу. Келгенден бери бул жолго эч неме коюш. Мына мына кеткен да. Так, оборона. Может, тумшукту алдырып берейинби? Тосуп баары неме бар. Анда мындай кичине алып туруп мындай ары кылдырып коелу мына жерде. Чоң кылып. Оборона. Бүгүн техникалар алып келгенде. Ана мына жолду эми чоңойтуш керек. Жол чоңойтуп, ушу сквозь нарак өтүп кетет. Объезд жол кылса деле болот бул жерде. Мындай кылып ачып туруп, жолду ачып, мына шагылынчы эметип эле шахма менен төбөтүп тегиздеп койгула. Болду, өзүнүн материалын өзүнө кетет. Болду, бүгүн жасатып берем. Ооба, болуптур. Рахмат, рахмат. Я. Ачтырып бербейсиз до конца. Мына главный сайт бул второстепенный жол экен го. Хорошо? Все, болду, мен түшүндүм. Бүгүн ачтырып берем. Могуну бүгүн жасап бергиле. Техниканы чакыртпайлы. Ооба, техниканы чакыртып туруп. Бүгүн бүтүрүп отчет таштайсың, а? Бүгүнкү рейд ушу менен аяктады. Бул жерде айтылган тапшырмалардын баардыгы, жетекчилер, жазып алдыңар, а? Биринчи эме, Замирбек, сиздин эме тармак, архитектура, чоң ушул маселени дагы бир сыйра карагыла. Эми, урматтуу жетекчилер, бул жерде үч эле маселе экен да. Үч маселе. Биринчи, мектеп боюнча. Мектеп боюнча кечээ эмени чакырдым мен, подрядты чакырдым, технадзор чакырдым и облукс чакырдым, сүйлөштүм. Баардыгы план боюнча баратат деди иш. Көзөмөлгө алабыз. Так, экинчи, садик боюнча. Садик боюнча мен 5 миллион акчаны бүгүн бөлдүртөм, өзүм фондумдан бөлдүртөм. Подрядты жаңы табабыз. Кудай кааласа, 1-2 айда экинчи этажын көтөрүп, үстүн жабабыз, эшиктерин салабыз, калгандарды кечээ сүйлөшкөндөй эл менен чогуу бирдикте ачабыз. Так. И үчүнчү маселе, снос маселеси боюнча жардам бересиңер. Так, МАП, сиз чогуу айлык эме омкомдор менен, аксакалдар менен бирге ачкыла. Ачкыла дагы тротуарын жасап берели. Бул жерде снос боюнча эки эле маселе бар. Биринчи, жанагы угулдагы жана баланын үйү, ал өзү красный линияда турат. Бул жакта жанагы Россияда иштеп, жанагы атасынын көзү азиз. Ушу эки эле маселе бар, калган маселе жок. Азыр биз жылгыла деп аткан жер алардын жери эмес. 5 метр, 6 метр баары алдында чыгып алган. Биз айтып атабыз, ошону аркага жылгыла өзүңөрдүн территорияга. Биз элден, ушул жерде тургундардан бир дагы сантиметр, метр квадрат эмес, бир сантиметр жер сураган жокпуз. Мэриянын жери, бошотуп бергиле, өзүңөрдүн жака чыккыла деп, жылгыла деп атам. То есть бул өзүңөр үчүн эле жакшы. Жолдун эки бети тротуар болот. Эртең эл көбөйөт. Силер айтып атасыңар, бул стратегический эме эмес. Эртең көрөсүңөр, бул жакта аябай эл көбөйөт. Эл көп, өзүңөргө кыйын болот. Азыр шарт бар, возможность бар, жасап алгыла. Өзүнүн территориясына жылып, жолду ачып берсин, жакшынакай кылып лотогун коюп, тротуарын кылып беребиз. Керек болсо, керек эмес десиңер, зеленый зона да керек. Зеленый зона сөзсүз керек. Бактарды, арчаларды, чынар теректерди, тегип, гүлдөрдү тигип койсо, сонун болуп калат да. Освещениелерди коюп койсок, жаңылап койсок, почему нет? Мына баргыла, азыр айылдарда ошондой эле кылып атат. Тротуары бар, лотогу бар, зеленый зонасы бар, бактарды тигип койгон, чынар теректерди тигип койгон, арчаларды тигип койгон, гүлдөрдү тигип койгон, жасап кое бериш керек анычы. Бизге кереги жок, зеленый жок, туура эмес. Зеленый зона болуш керек. Биз мурда барганбызда, Жеңиш Токтомбаевич, мына асфальт бурлардын астында барып, мына Сары Таш Эркаштан жолуна барганбыз ДЭУдагы. Айтсак, эми 30 жылдан бери эч ким келбеди деди. Жок деп, эми силерде жол барбы деп сурадык. Ал айтты, илгери танкодром болгон экен. Танкалар келчү эле. Эми чоң экен да, эми немеси. Илгери министрларыбызга карайт экен эле ошо. Ошентип айткан. Чоңдор секин, баары чоңоет. Секин секин деген да ошо. Эми Чоңоет. Эртең дагы чоңоет. Азыр керек болсо, азыр бир минут. Керек болсо, кийин көрөсүңөр, ушул жерлер баардыгы этаж үйлөр куюлат. Кудай кааласа, азыр мынакей бир 50 жылда эл дагы мындан азыр 7 миллион болсо, 14 миллион болот. Бүт баары ушул жака карап, самый престижный район ушул жакта болот. Мына Турцияда тоонун башына куруп атат. Биз абасы таза. Абасы таза. Мына мен айтасыздар кийинчи. Ооба, мынау жерден баштап тиги эмеде, юго-востоктон баштап ушул жерге чейин самый престижный болот. Бул жерге бийик бийик үйлөр курулат. Анан дагы жол чоңоет, мына көрөсүңөр. Мына мен айтасың. Келечек үчүн кылып атабыз. Ооба. Кийинкилерге ушулар жашасын. Ооба, бизден кийин ошолор жашасын. Мына ушу иштеп аткан ушу Жеңиш Токтомбаевдин ишине ийгилик бер, ушуларга жардам бер. Амин. Өзүбүз шайлап алган ушу падышабыз, өкмөтүбүз баары тынч болсун, Амин. сак саламат болсун, ушу башка бизди элди башкарып аткандардан ушуга ынсап берсин. Эл журтубуз тынч болсун, асманыбыз ачык болсун. Амин. Баардыгы ушу эл журтубуз менен тынч бололу, ушундай иштерге баарыбыз, көпчүлүк элдер жардам берип, тез аранын ичинде бүтүрүп алганга ошо Алла Таалам өзү жардам берсин. Амин. Тынч бололу, ишиңерге ийгилик болсун. Амин. Рахмат. Амин. Аллах.